Салам, достор! Сиздер менен мен, Чынара Жураева, Биоси компаниясынын директору. Бүгүн мен сиздерге Биоси компаниясынын кыргыз тилиндеги эң жөнөкөй маркетинг планы менен тааныштырып бермекчимин. Эгер сиз компанияга катталып, 100 балл жаап, 3200 сом өлчөмүндөгү товарооборот жасаган болсоңуз, анда сиз 3% дебютант болосуз дагы, 75 сом биринчи айлыгыңыз чыгат. Эгер сиздин командаңызда үч адам 100 баллдан жаап, 9600 сомдук товарооборот жасалган болсо, анда сиз 6% консультант болосуз дагы, 450 сом айлыкка ээ болосуз. Эгерде сиздин командаңызда алты адам 100 баллдан жаап, 19 200 сом өлчөмүндө товарооборот жасалган болсо, анда сиз 9% лидер болосуз дагы, 1350 сом айлыкка ээ болосуз. Командаңызда 12 адам 100 баллдан жаап, 1200 балл топтолуп, 38 400 сомдук товарооборот жасалган болсо, сиз 12% менеджер болосуз дагы, 3600 сом өлчөмүндөгү айлыкка ээ болосуз. Эгерде командаңызда 24 адам 100 баллдан жаап, 2400 балл чогулган болсо, анда сиз 76 800 сомдук товарооборот үчүн 9000 сомго ээ болосуз дагы, 15%ке чыгасыз. Эгерде 36 адам 100 баллдан жаап, 3600 балл топтолуп, 115 200 сомдук товарооборот жасалган болсо, сизге 16 200 сом өлчөмүндөгү айлык чыгат дагы, 18% ведущий менеджер болосуз. Командаңызда 50 адам 100 баллдан жаап, 160 000 сомдук товарооборот жүргүзгөн болсоңуз, сиз вице директор статусуна чыгасыз дагы, товарообороттун 23%и сизге айлык болуп чыгат. Бул биздин эң жөнөкөй Биоси компаниясынын маркетинг планы. Баардыгыңыздарды учурдан пайдаланып, Биоси компаниясына чакырып кетмекчимин. Мени менен байланышуу үчүн экрандагы номерлерге байланышсаңыздар болот. Сиздер менен мен, Чынара Жураева, болдум. Кийинки видеодо маркетинг пландын экинчи бөлүмү менен тааныштырамын. Мени менен чогуу болуңуздар.